Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арбаңыздар туугандар, эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нопейил Ашор кызы тааныштырам. Баткенде Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча өкмөттүк делегациялардын кезектеги жыйыны өттү. Кыргызстандын жана Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча топографиялык жумушчу топторунун кезектеги жолугушуусу өттү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, тараптардын жолугушуусу 11 ноябрдан 17 ноябрга чейин Баткен шаарында өткөн. Жумушчу топтор калган участоктордогу Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын долбоордук сызыгын сыпаттоо маселесин талкуулашты жана бул иште Тажикстандын аймагында өтө турган кийинки отурумда улантууну чечишти. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Баткен жана Ош облустарынын соода өнөр жайы палатасында мыйзамсыз иш аныкталды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети соода өнөр жай палатасынын Баткен жана Ош облустук бөлүмдөрүнүн жетекчилеринин мыйзамсыз иштерин аныктады. Атайын кызматтан билдиргендей, аталган облустардын соода өнөр жай палаталарынын жетекчилери ар кандай экспортолуучу товарларга товарлардын келип чыгышы тууралуу сертификаттарды беришип, көмүрдү экспорттоо менен алектенген субъекттерге салыктык базаны төмөндөтүп көрсөтүүнү документтештирүү үчүн шарттарды түзүп беришкен. Учурда мамлекетке келтирилген зыянды аныктоо боюнча тиешелүү тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Кыргызстандын мамлекеттик карызы 6 миллиард долларга жакындап калды. Сентябрдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын мамлекеттик карызы 5 миллиард 987 миллион долларды түздү. Финансы министрлигинин маалыматына таянсак, 4 миллиард 487 миллион долларга жакыны тышкы карызды, 1 миллиард 500,44 миллион доллар ички карызды түзөт. Бир айдын ичинде мамлекеттик карыз 140,6 миллион долларга өстү. Тышкы карыз 9,48 миллион долларга азайса, ички карыз 150,11 миллион долларга көбөйдү. Сентябрдын жыйынтыгы боюнча мамлекеттик карыз ички дүң продукциясынын 57,29% түздү. Кыргызстандын тышкы карызынын 38,5% Кытайдын экспорттук импорттук банкына болгон карыз түзөт. Ал август айынын жыйынтыгы боюнча 1 миллиард 726,59 миллион доллар болду. Баткенде 2 айылды бириктирүүчү жөө өтүүчү жол ачылды. Баткен районунун алыскы тоолу аймагындагы Тунуксуу айылы менен Кан айылын бириктирген жөө өтүүчү жол пайдаланууга берилди. Ага СССРдин эмгек ардагери Кызыл Туу орденинин ээси Рахматилла Амировдун ысымы ыйгарылды. Аталган жолдун ачылуу аземине айыл аксакалдары, жергиликтүү жашоочулар жана район акими Учкунбек Чоробаев баш болгон бир катар бийлик өкүлдөрү катышты. Жөө өтүүчү жол 700 метрди түзсө, сметалык баасы 3 миллион 242 миң сомду түзгөн. Бул жолдун пайдаланууга берилүүсү менен Кан айылындагы мектепке каттаган окуучулардын коопсуздук маселелери жоюлду. Бүгүнкүгө алынган жаңылыктар менен мен Нурпейил Ашор кызы тааныштырдым. Саламыңыз түз болсун.